Ааламдан берилгени арстан ылай жөнүндө мына мынтип атат: «Космостон берилген арстан ылай жөнүндө аян» деп Эргешбай атанын билдирүүсүндө. Мунун аудиосун да коюп берели. «Аруулап аткарып аалам милдетин», — дейт. Мына, ааламдын, аалам эмне экен? Мына, ааламдын милдетин деп бул жерде так берип атат. Аруулап элди баратат. Аруулап кантип? Жөн эле окутуп эмес, соттоп дагы. Соттогондо арууланабы? Мына мен айтканмын го, мен бийликти соттоп койдум деген. Сапар Исаков командасы менен кетет. Атамбаевди жоопко тартып койдум. Улуу элдин улуу жолуна, улуу күчтөрдүн улуу ишине жолтоо болгон саясатчыларды соттоп койдум. Менин өз кызыкчылыгымды көксөгөн жокмун мен. Бул жерде кызыкчылыгым, көктүн кызыкчылыгын колдоп атам. Көрдүңүзбү, мына, берилген узун өмүрдө көп ийгиликти жаратат, өзгөртүп тарых барагын, өзгөчө жашоо жаратат. Ошо Кудай энергиясын алып жүргөн адам анан тарых барагын өзгөртөт да. Эртең адам периштебиз деп калса, жаратуучулук иштеп калса, демек, тарых барак өзгөрүп кетип атпайбы. Мына, өзгөчө жашоо жаратат. Аны баатыр жарата албайт, муну саясатчы жарата албайт. Муну ошо Кудай энергиясын алып жүргөн, Кудайдын отун алып жүргөн жердеги бир материя аткаруучусу жаратат. Мисалга, элдин башына күн түшкөндө эмне болгон? Баатыр чыккан. Ал материя катары чыккан. Кайсы улутта болбосун, кайсы улутта болбосун, баатыр чыккан. 17-жылы 21-май, саат 12ден 49 мүнөт өткөндө космостон берилген арстан алай жөнүндө аян. Аткарып аалам милдетин, аруулап элди баратат. Берилген узун өмүрдө көп ийгилик жаратат. Өзгөртүп тарых барагын, өзгөчө жашоо жаратат. Ак эмгек менен өмүрдө арстаным биздин көңүлдө көкөлөтүп көрк берген, өзгөртүүгө ал мерген. Атайын эле ааламдан арналуу элге ал келген. Жаралган жалгыз ал инсан ийгиликти жаратып, алга карай баратат. Аруулап ички дүйнөсүн, жаңы доор, жаңы адамды жаратат. Так илим берип баратат, бак дөөлөт, бакыт жаратат деп байланыш үзүлдү. Аянды алган Аксулуу Кайсыбаев Эргешбай. Буга окшогон көптөгөн билдирүү бар. Азыр да бир эки үчөөнү, мүмкүнчүлүк болсо, убакыт келсе, сөздүн ыңгайы келсе, окуп берем. Мына, урматтуу улуу журтум, өзгөртүп тарых барагын, өзгөчө жашоо жаратат. Демек, баатыр да куткара албайт экен дүйнөнү, падышалар да куткара албайт экен, окумуштуулар да куткара албайт экен. Бир гана жаралган жалгыз ал инсан дейт да. Кудай жалгыз, ок жалгыз, чоң аалам жалгыз болуп атпайбы. Мына, чоң аалам жалгыз болуп атат. Бир адам атайын эле ааламдан арын алып, адамзатка ал келген, ийгиликти жаратып, алга карай барат. Аруулап ички дүйнөсүн, жаңы адамды жаратат. Мына, сиздин жан дүйнөңүздү саясатчы арууланта албайт экен, окумуштуу мугалим арууланта албайт экен. Теңирдин оту бар, энергиясы бар, ааламдан буйрулуп келген же болбосо Теңир энергиясы келип кийген корпус арстан алай сизди жаратат экен, жаңы адамды жаратат. Жаңыча мен периштемин деген, мен улуумун деген, мен жаратуучумун деген, мен акка айландым деген адамды жаратат дейт. Так илим берип баратат, бак дөөлөт, бакыт жаратат дейт. Мына ошентип, урматтуу улуу журтум, мен сүйлөп аткан мунун баары чындык. Мисалга, мына, ата жолу.